Өзгөчө таланттар сөз түрдө биздин атам экенде дагы жок эмес деген статуска ээ болсо дагы сөз түрдө эң мыкты өзгөчө таланттардын ээлери бизде сөз түрдө бар. Алардын арасындагы сөз түрдө биздин шоу биздин чөйрөсүндөгү өзүнүн эбиге эсемгеген кылып келе жаткан биздин инсанбыздын үй бүлөсүндө дагы түрлөгөн өзгөчө таланттын ээлери бар. Студияда бизде продюсер Лутфия Бусурманкулу жана Кутман Таң. Кутман. Кутман Бузурманкул. Кандайсың Кутман? Жакшы келип алдыңбы? Жагып атабы сага студия? Ооба. Толкунданган жоксуңбу? Жок. Силер кандайсыздар? Жумуштарыңыздар кандай? Жаңылыктар боюнча аз сүйлөшөбүз. Албетте. Таң рыскысы ушул эрте менен канча эрте турсаң ошо Кудай таала көп нерсени берет деген сөз бар эмеспи? Анысыңарындай биз бүгүн Кутман экөөбүз эрте туруп баламдын алгачкы тушоосун кесели деп ушул биринчи жолу эксклюзив десек да болот. Кутмандын биринчи интервьюсу ушу НТС телеканалынан кесилип атат. Бул биз үчүн өтө мындай толкунданган, кубанычтуу нерсе десек болот. Анткени бул өзүнүн эркине коем да сурайм, барып эгер такалып калсаң эмне болот, сүйлөй албай калсаң эмне болот, ата менин жашым мен ушинтип башталат да баары деп аны үйрөтөсүң да деп койду. Ошондон башталды. Канчада Кутман азыр? Кутман азыр кечээ марттын 10-нда 7 жашка толду. Канча жашынан бери чыгармачылыкка аттандырдыңыз? Чыгармачылыкка төрт үйүнөн эле ооба дейм. Ошондой десек деле жаңылышпайбыз. Анткени деген бул Кутман эми чыгармачыл чөйрөдө чоңойду. Биздин чоң гастролюбузда болобу кино ошол мезгилде Кутман төрөлгөн жылы Талаш тагдыр, анан Бактылуу болгум келет деген тасмаларыбыз тартып калганбыз. Ошону менен гастролдо жүргөнбүз да. Анан машинанын ичинде уктап, машинанын ичинде биз менен чогуу жүрүп дөңгөлөктүн үстүндө көйрөк күн өттү да. Анан ошондон байтор мындай киного тартылганда да, же болбосо клиптерге азыркы учурда сунуш көп түшүп Казакстандан деле чакыруулар болуп баштады. Ошо балким ошол кинонун коюп жүргөнүбүздө ошонун таасирленгенби айтор. Кичинекей чуктагы кезинде эле ошо машинанын үстүндө биз менен чогуу кино коюп калды да. Анан клипке тартылганда дагы ошо эме мындай тоскоолдуксуз аткарат экен режиссерлордун баардыгы мындай балаңызды бериңиз деп. Анан мен дагы азыр роль тандап калдык. Себеби жаш мезгилинен баштап баягы өзүнүн күчү менен ийгиликтерге жеткен образдар же болбосо ошол баласы үчүн кайра атасы келген сыяктуу жакшы ортодогу бала ушул көпүрө катары көп нерсени сактап кала турган нерсе катары тартылган клиптерге макулдугубузду берип тартылып атат. Гүлжигит Калыковдун клибинде жаш мезгилинде ойногон Гүлжигит Калыковдун. Анан жакында эле азыркы учурда хит болуп аткан Айжамал Кабылбай экебиздин Сүйүү деген чыгармасына башкы ролду аткарып жакшы кетип аткан учур. Мындайча айтканда 2019 жылдын жаштар арасындагы хит актер. Кутман, өзүнөн сурайлычы анда. Кутман, сен кимди кумир тутасың? Мына ушул суроо сага көп берилет болуш керек э. Кимди жакшы көрөсүң? Нурбек Атабеков. Нурбек Атабеков, албетте. Сен чоңойгондо Нурбек Атабековтой болосуң да э, демек. Көбүрөөк апаңды жакшы көрөсүңбү же атаңды жакшы көрөсүңбү? Экөөңдү. Жок, бирөөнү тандаш керек. Суроону бербеш керек да. Жанда берчилер суроону бере. Мындай кылалы. Кутман, бизге бүгүн эмне кылып бересиң? Мен эме ырда берем. Ырда бересиң. Дагы эмне кылып берет дагы? Билейсиңби? Билейсиңби? Жок. Билдиген. Мектепте окуйсуңбу сен? Мектепке бардың э? Биринчи классың э? Чоңойгондо сиз Кутманды кандай образдагы, кандай имидждеги бир образды бербей эле коелу, шоу бизнес өкүлү деп айтып коелу. Ким көрөсүз келечекте? Эми сөзсүздө өзүнүн көз каранды болуш керек, бирок кантсе дагы. Албетте, алма сабагынан алыс түшпөйт деген кыргызда жакшы сөз барбы? Анысы мындай. Мен негизи чыгармачылык чөйрөдө деген өтө татаал, оор, түйшүктүү чөйрө, бирок ошол чөйрөдө өзүнүн ордун таап, бир сөз менен айтканда бул чыгармачыл чөйрөдө өнөр дүйнөсүнө аралашкандан кийин ошол өнөр дүйнөсүндөгү казанга кайнаш өтө кыйын да. Бул жаштайынан аралашып алды. Мен бул Кутманды мен өзүмдүн мисалы үчүн ар бир нерсенин өзүнүн ийгилиги болот да, бүт акырындык менен бийик деңгээлде көргүм келет. Бирок эми
жаш өткөн сайын балким башка кесипке аркалап кетет. Ошол эле кичинекей мезгилинде аябай популярдуу болгондор кийин башка нуктун, башка кесипте метип кетет. А баланын өзүн оюна коюш керек. Да, биз мисалы үчүн менин деле ата-энем ой сен бизде деген ырчы чыккан эмес, бизде деген чыгармачыл чөйрөдөгү адам болгон эмес деп атып ортодо канча паузалар болду, бирок баары бир жан дүйнөң каалаган үчүн ошол чөйрөгө кетет экенсиң. Анан ушул өзү айтып калды. Ырчылык жагында көп. Актёрлук жагы көбүрөөк болуп атат да, көбүрөөк продюсерлердин айтуусу боюнча деле. Анан өзү дагы ушул бизде бир ич ара бир мезгилде Мурадил Данияров менен пикир келишпестиктер болгондо ошондо Кутман айтып калды. Ата, мен деле сиздин уулуңузмун. Бирөөлөрдүн балдарын чыгаргандан көрө мен чыгарбайсызбы деп өзү идея көтөргөн да, өзү күнөөлөдү. Анан сиз мени чыгарсаңыз мен сиздин ар дайым жаныңызда болом. Анткени сиздин мен сатып кетпейм деп баягы чоң киши айткан сөздү айтканда мен ушунчалык таң калып анан ошондон анан атам өскөн айылда дегендерди жазып калдык да. Мен продюсерлик болуп жүргөн балдарымды деле бир тууган агасындай көрүп, алар менен мындай кадимкидей сүйлөшүп, мына могу клипте могу жериңиз мындай болуп калыптыр, мындай кылып ойносоңуз болмок экен деген эмелерин айтканда дагы Кудайберди, Мурадил, Темирлер дагы күлүп калат да. Ой, бул бизге акыл үйрөтүп атат го деп. Чындыгында эле сиздин айтууңуз боюнча уксак анда Кутман өзүнүн ою бар, таланттуу, мындай өзүн таап алган адам болгон турбайбы, э? Чоңойгон бала турбайбы десек. Чоң баягы методдо сүйлөшкөндө дагы чоң киштей эле сүйлөшөсүң да. Анан сен муну туура эмес кылдың, ата, сен мунун деген бүгүн саат мынчада келем деп келе албай калбадың, сен ушинте берсең биз сага ишенбей баштайбыз. Андан кичинекей иниси бар Темиш деген. Анан ошол экөөбүз күтпөдүкпү сени деп ушинтип кеде айтып калат да. Анан бир зарыл жумушуң болуп атса дагы буга сөз берип койгон болсоң келүүгө туура келет. Ушундай өзүнүн бир сөз менен айтканда мындай таасирлүү сөздөрдү сүйлөп коет да. Анан бирде заманада сиздерге окшоп иштеп калган учурум эрте менен режиссер күндө кетем. Эрте менен жөнөп атсак анан ошондо бизди аябай ыйлатканда ата күндө эрте менен кетип каласың, мен анан ал мезгилде чип жаңы коюлуп чуркап аткан малыбыз. Анан эрте менен эрте туруп жөнөсөм бир күн турду дагы, ата бүгүн барбай эле койчу деди. Анан балам эми жумушта, мен барып акча таап келейин десем көзүм иткен бойдон калган. Анан кеткенбиз, анан эртеси дагы жумуш ошол маалда. Анан түнү келем, анан мен келген маалда бул уктап калат. Ошентип жолукпай калып аттык да. Анан бир өзү айтып калды дагы бир күн, ата канча сом аласың ал жактан деп өзүнүн толтура монета салган эмеси бар экен, ошолорду алып келип атыптыр, мынаны алып туруп бүгүн калыңызчы деди эле. Биз келинчегим экөөбүз ыйлап, бул ыйлап ушундай бир мындай башкача сезим пайда болгондо, бул аны мындай кичинекей баланын оозунан күтпөйт экенсиң, мындай жан дүйнөсү ушунчалык башкача чоңойду да. Анан дагы гастрольдо жүрөбүз, же болбосо концерт коюп Гүлшайыр Садыбакасованын үйүндө отурсак, Кутман, мен сага бир машина эми багажга толтуруп дарыбыздарды алып келгем да, алып келип койдум балам, эми ошону жеп апаң менен отуруп турасың десем, бул дарыбыздарым сен жок болсо таттуу эмес экен деп атпайбы? Гүлшайыр эже экөөбүз күлүп атабыз, чоң кишидей сүйлөйт турбайбы? Ушинтип бир эмелери мындай таасирлүү сөздөр менен баягы адам ойлонбогон сөздөрдү сүйлөп коет кээде. Ушундай таң калып калам ушуну. Кутмандын чыгармачылыгы жөнүндө билип алдык. Жакшы, бирок сизден сурайлы деп турабыз да, эмне үчүн ырчылыкты таштап кеттиңиз? Продюсер эле болуп калдым деп айттыңыз да мындан мурунчу сиз. Албетте баягы биринчи максатым меники ошол чыгармачыл чөйрөдөгү өнөр дүйнөсүндөгү сахна болчу. Анан ал жака келгенден кийин эми албетте өзүңдү өзүң рекламалай албайт экенсиң, өзүңө репертуарды тандап туруп анан аны барып бирөө коюп тургулачы деп айта албайт экенсиң. Биринчи себептери ошол болду. Анан экинчи себеби, мен коомдук телерадио корпорациясында иштеп калдым. Ошол телеканалда иштеп атканда телевидение тармак мени өзүнө тартып кетти да. Анан ошонун ичинде долбоорлорду иштеп отуруп анан ырчыларга жардам берип баштадым. Анан ошондо бир белгилүү эле продюсер ай, сен уже тастыкталган продюсерлердин катарында кетип баратасың, сен бир балдарды таптап көрбөйсүңбү деп анан ошондон башталды да. Анан бирок баягы азыркы учурда ошо ишенсеңиздер инстаграмдан же болбосо ватсаптан таланттуу балдар абдан көп экен, көп жазышат.
баягы эле генерал болууну каалаган солдат солдат эмес дегендегидей ырчы болууну каалаган жаштарыбыз аябай көп экен. Бирок ошолорго колдон келишинче бүгүнкү күндө өзүмдүн жардамымды берип, кеңешибизди айтып, чоң-чоң концерттерди уюштуруп, ошолордун тушоосун кесип, ийгиликтерди багындырып келаткан учурубуз. А бирок ырчылыкка бираз баш баккан күндөр болобу же? Албетте, эми баягы ар кимдин өзүнүн көрмөнү болот эмеспи. Кээде бизди мен деле ошо ой баягы жылкычы кыз деген ырыңдырдап берип, же болбосо Дилбарым деген ырыңды аткарып бер деп тойлорго заказ алабыз. Анан бирок мен балдарым бар мезгилде мен өзүмө заказ алгандан тартынам да. Анан же концерттерде болобу же эмеде болгондо да мен балдарымдын көзүнчө ырдабаганга аракет жасайм. Анан бар кеткиле ырдап өттүңөр давай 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 деп кетирип жүрсөм бир мезгилде карасам элдин арасына отуруп алып тартып аткан болушат да. Ушундай кызыктуу эмелер болот. Бирок эми баары бир жан дүйнөң өнөр дүйнөсүн деп соккондон кийин андан алыстай албайт экенсиң. Эми сөз түрдө баягы өзүңүз айттыңыз алма багынан деп. Эми Кутман ырдап бересиңби бизге? Ооба. Кайсыларды ырдап бересиң? Атамыбыздын аялда деген. Эх, кетчи ошол нерселерден ырдап берчи. Гүлшайыр Садыбакасова экебиздики, а? Келе кой өтүп бер биздин төрүбүзгө. Азыр кичинекей бөбөгүбүз ырдаганы турат. Кутман бул Лутфилла Бусурмандык кулуулунун өзүнүн шакирти деп дагы айтсак болот, уулу деп дагы айтсак болот. Андыктан азыр өзүнүн талантына күбө болобуз, бул да болсо өзгөчө таланттын ээси деп айтсак болот. Ал эми биз силер менен коштошобуз. Студияда бүгүн бизде Лутфилла Бусурман кулуулу продюсер агабыз болду. Сөз түрдө азыр Кутмандын ырчылык өнөрүнө дагы баш баккан чагы болот. Ыраазычылык билдиребиз, эфирибизди алдыга улантабыз.